Дайым эркек үй ээси үйгө эч киргиси келбейт, бул эмне себептен? Эмне себептен болот эле? Ошо көчөдө эмне кызыктырат, ошону билиш керек да. Ошо көчөдө кызыктырган нерсени үйгө киргизип койсо, үйгө кирип калат деген сөз. Ошону билиш керек. Сурап көр, көчөдө эмне десе, жасалган аялдар атыр коюп алыптыр десе, сен дагы атыр коюп ал, ушундай эле сөз. Жасан, үйдү таза карма, жакшы мамиле кыл, келгенде эле арылдаба. Эркек дагы бир жаныбар, ону караш керек. Баккан эс жарашса, кара катын ак болот, алган эри жарашса. Баккан эри жарашса, күйпүр күчүк сак болот дейт. Эркек дагы ушундай эле. Аял жакшы болуп, жакшылап чачын жууп, тарап, антип мынтип, анча мынча ваннага салып, сууга салып, кийим үтүктөп кийгизип койгон болсоң, кеткиси келбей калат. Ошо ал күйөөң, бирок балдарыңдын бирөөсү катарында кара сен анычы. Ушундай мамиле кылсаң, иншалла, эч качан кетпейт.